грамотно инструктор случило. Бүгүн президент Садыр Жапаровдун катышуусунда Түркиядагы зилзалада издөө куткаруу иштерине катышкан куткаруучуларды сыйлоо аземи өттү. Анда өлкө башчы Түркиянын бир катар аймактарында жер титирөөдөн улам көп кабат үйлөр кыйрап, миңдеген түркиялыктар бейажал каза таап, жалпы дүйнө жүзү табият кырсыгынан үрөйү учкандыгын эске салды. Куткаруу иштерине барган жигиттерибиз урандынын астында калган туугандарына жардам бере албай, айласы куруп кыйынчылыкка туш болгон түрк элине жөлөк таяк болуп, жакындарын куткарып, адамгерчилик деген улуу сапаттын үлгүсүн көрсөттүңүздөр. Өзүңүздөр билгендей, биздин куткаруучулар 13 күндөн кийин, тагыраак айтканда 296 сааттан кийин дээрлик тирүү адам жок деп изделбей турган урандылардын астынан толугу менен бир үй-бүлөнү таап, 3 адамдын өмүрүн сактап калдыңыздар. 15 күндө урандылардын алдынан жалпы 8 адамдын өмүрүн куткарып, 198 адамдын сөөгүн чыгарып, туугандарына тапшырып бердиңиздер. Дүйнө эли таң калган, түрк эли терең таазим кылган мындай окуялар эки элдин тарых барактарында жазылып кала турган эрдик болду. Кыргыз жигиттеринин эрдиги менен эбегейсиз эмгеги жалпы журтубузга сыймык болсо, келечек муундарыбызга мыкты өрнөк болуп калат. Куткаруучуларыбыз бир адам болсо да аман алып калалы деп жан алекетке түшүп жаткан маалда ата мекенибизди миңдеген эр азамат уул кыздары биз сени менен Түркия деп кандай жардам керек болсо даяр турушту. Жалпы кыргызстандыктар жөн жата албай колдон келген жардамдарын чогултуп түрк боордошторго байма-бай жолдоп жатышты. Мындай адамзат башына келген оор сыноого кайдыгер карабаган жалпы кыргызстандык мекендештериме дагы терең ыраазычылыгымды билдиремин. Каруучулар кесиби кооптуу болсо дагы өз кесиби менен сыймыктанат. Алар кандай кырдаалдарда адам өмүрлөрүн сактап калууда болушу мүмкүн делген табигый кырсыктардын алдын алууда күнү-түнү даяр болушат. Өз мекенине кызмат кылууда жан өрөбү иштеп, калктын бейпилдигин ойлоп келишет. 1-июль куткаруучулар күнүнө карата бизге бүгүн сыйлыктар тапшырылды. Сыйлыктар президенттин өз колунан алдык. Сыйлык алып атканда дагы ушу кылып аткан кызматыңа дагы аябай сыймыктанып, башкача бир сүйүнүштөр болот экен. Мындан ары дагы кылып аткан ишиңди, элдерге жардам берип куткарып атканыңды, жоопкерчилигин алып атканыңды көрүп, алдыга мындан да умтулуулар кошумча болот экен. Түркияга барып биздин негизги кызматыбыз куткаруучулардын жана ошол Түркияда болуп жаткан кайгылуу окуяны чагылдырып коомчулукка көрсөтүү болду биздин ишибизчи. Бүгүн мына ошонун үзүрү болуп президентибиз Садыр Нуркожоевичтин демилгеси менен сыйлоо аземи болду. Учурдан пайдаланып баардык кесиптештеримди куттуктаймын жана жетекчиликке, биздин министрликке терең ыраазычылыгымды билдирип кетем. 2021 жылдан тарта өзгөчө кырдаалдар министрлигине жалпы 342 жаңы унаа сатылып алынган. Ага тиг учак, өрт өчүрүү жана курулуш техникалары кирет. Андан сырткары бардык керектүү шаймандар менен толукталган. Ошондой эле кызматкерлердин айлык акысы да көтөрүлгөн. Бүгүнкү күнү өзгөчө кырдаалдар министрлигине өз ишин аткарууга бардык шарттар түзүлүп берилүүдө. Бүгүн байкап атасыздар, элибизди байкап атат. Ушу кийимден баштап тамак ашынан, жашоо шартынан жана мына 22 жылдан баштап сентябрдын айынан бизде аябай чоң көлөмдө биздин айлыгыбыз көтөрүлдү. Бул бир нече аябай жакшы түрткүч болду. Биздин куткаруучуларыбыздын кесиби жогорулап, азыркы күнү мисалы куткаруучулардын бир ордуна 3-5 балага чейин мындай постоянно конкурсная основа болуп алып атабыз да. Мен ойлоймунча бүгүнкү биздин президентибиздин ушундай белгилеп кеткени бул аябай бизге маанилүү күн болуп атат. Алдыбызда дагы мына 1-июль куткаруучуларыбыздын күнү жана 1-август биздин өзгөчө кырдаалдар күндөрү да болуп аябай күтөбүз. Белгилей кетсек, кыргыз куткаруу кызматынын түзүлгөндүгүнө 32 жыл болду. Бул убакыт ичинде өлкөбүздө кандай гана кырсык катталбасын, эр жүрөк тайманбас куткаруучуларыбыз эли жерибизге ак кызматын кылып келүүдө.
Айчолпон Мукашева, Ислам Алтынбекулу, 7-канал.